Саламатсыздарбы? Мен азыр Каракулжа райондук аймактык ооруканага келдим. Акыркы убакта ооруканаларда орун жок, оорулар кабыл албай жатат деген ар түрдүү маалыматтар таркалып жатат. Ошол себептен чет жакта жүргөн биздин мекендештерибиз да мага кайрылган болчу. Биздин Каракулжа райондук аймактык ооруканада акыбал кандай бир билип берсең деп. Ошол жарандардын суранышы менен биз бүгүн ооруканага келдик. Азыр мени бул жерде Санжар ага тосуп алды. Аймактык оорукананын дарылоо иштери боюнча орун басары. Баарын түшүндүрүп берсеңиз, Санжар ака. Ассаламу алейкум, Каракулжанын тургундары жана эл-журт. Биз азыр биздин Каракулжа Мамытбек Жумусов атындагы Каракулжа аймактык ооруканасына турабыз. Азыркы эпидситуацияга жараша биз штаттык режимде эле иштеп атабыз. Биздин койкаларыбыз жалпысы 257 койка лайыкташтырылган болсо, азыр COVID-19 илдетине жараша изоляторда 25 койка жана обсерватория, анын ичинен пневмония оорусу менен жаткандар болуп, жалпы бизде 70 койка даярдалган. Бизде штаттык режимде эле 24 саат бою эле бейтаптарды кабыл алып атабыз. Биринчи учурда бизге келген бейтап биринчи номдо фильтр уюштурганбыз. Фильтрге келип, биринчи бейтап келгенде биздин кызматкерлер атайын бет кап менен кол капты кийип, залалсыздандыруучу каражаттар бар. Ушул жерден алыстан адамдын температурасын, дене табын өлчөгүчү аппарат бар. Ошол менен өлчөйт. Атайын чек-лист дегенбиз. Чек-лист берсеңиздер. Чек-листте бул жерде атайын ковид илдетин аныктоочу деп коет. Фамилия, аты жөнү, температурасы барбы, жөтөл барбы, демиккени барбы, контактта болгон эмеспи, бою каттар, аялдар жана ошол ковид илдетинен ачакта болгон эмеспи деп коет. Бул орус убагында чет элден келгендери же болбосун башка анда сырткаркы Сауд Арабиясынан, Европадан, ошол жактан келген эмеспи деген аныкталат. Бул жерден бардыгын өткөзгөндөн кийин дене табы нормада болсо, жакшы болгон болсо, акыбалын карап туруп, биз ушул жерден сортировка жүргүзөбүз. Эгерде ушундай илдеттери кабылган, дене табы көтөрүлгөн болсо, биз ушул жерден бет кап, ар бир бейтапка келгендерге бет кап беребиз дагы. И ошол тиешелүү бөлүмгө ушул жерден алып барып, ошол жерден жаткызабыз. Суроода мына чек-листтериңизде ар бир келген оорулуу болуп кайрылып келгендерди бул жөн гана коронавируска текшерип, башка оору болсо жаткызасыздар да? Башка илдет болсо, эгерде ошол дене табы нормалдуу болуп, маселен жүрөк ооруп, же бөйрөк ооруган, же башка оорулар болсо, же хирургиялык оорулар болсо, чек-листти толтурат дагы. Ошол жерден баардыгы жакшы болсо, ооруканага барат дагы, кабыл алуу бөлүмүнөн тиешелүү жата турган бөлүмгө жатат. Ошо жүрүңүз эми кабыл алуу бөлүмүнө барайлы. Бизден өзү оорукана типтүү салынгандыгына байланыштуу биз азыр баардык шарттар түзүлгөн. 24 саат бою ошо ысык суу жана муздак суу менен камсыз болгон. Бизде азыр үзгүлтүксүз кабыл алуу бөлүмүндө дарыгерлерибиз кабыл алып атат. Баардык профилдеки хирургтар, терапевттер, уролог, травматолог, балдарды жандандыруу бөлүмүндө жана балдар бөлүмүнүн дарыгерлери иштеп атат. 24 саат бою биз ушул жерде бейтаптарды кабыл алабыз. Көпчүлүк учурларда биз азыр түшүнүк болбой атат. Эмне себептен кабыл албайт? Жок, азыр мамлекеттик программа негизинде 118 дагы түз байланыш телефон ачылган. Ал жерге 118ге чалсаңыздар, кабыл алуу бөлүмүндөгү биздин дарыгерлер сиздерде ошо кызыктырган суроолор, ушул ден соолук боюнча кандай сурооңуздар болсо, ошо жооп бере алат жана эмне кандай дары ичүү керек экен, ошол боюнча консультация берет. Дагы бир суроо да. Азыр больницада менин түшүнүгүм боюнча 2ге бөлүнгөн, башка илдеттер, анан коронавирус илдети боюнча алар өздөрүнчө обсерваторияда жатышат да. Ооба, бизде 2ге бөлүнгөн. 25 койкабызда изолятор деп, жугуштуу оорулар бөлүмү бизде биякта обочодо жайгашкандыгына байланыштуу ал жакта биз бөлүп койгонбуз.
Бул жакта эч бир башка оору менен келген бейтаптар менен контактта болбойт. Бири-бирине жугуу жолдорундагы ошол жерден бөгөт коюлат. Ошол себептен эч бир коркунучсуз. Келгенде машина менен мобильный бригада деп коет. Үй-бүлө дарыгерлер тобунан алып келет дагы. Түз эле скорый менен ошол биздин инфекция жугуштуу оорулар бөлүмү же болбосо изоляторго алып келинет дагы. Ошол жерден воротасына кирип, кабыл алып, таза түз эле грязный зона деп коебуз. Ошол жер бейтаптар жатуучу бөлмөлөр бар, ошол жакка жаткызылат. То есть бул жакка келген бейтаптар менен ковид илдетине шектүү деп же болбосо ковид илдетине кабылган бейтаптар бири-бирине контакт болушпайт. Түшүндүм. Эми ушул анализди аныктоо канча убакытты талап кылат? Мисалы үчүн бирөө башка оору илдет менен келди. Аналар чек-лист толтурду сиз көрсөткөндө. Анан аны общий палатага жаткызасыздар да биринчи. Же анын анализ чыкчакты күтө туруш керек болобу? Кандай болуп калат ал жагда? Азыр өзүңүздөр көргөндөй, мына фильтрден текшерилет. Дене табы 38 жандан жогору болуп, жөтөл же болбосо өпкөнүн самалдашы аныкталган болсо, биз түз эле бет капты беребиз дагы. Рентгенге тартып, ал жерден көрүп туруп, эгерде ал жерден пневмония оорусу же шектүү болуп турган болсо, башка оору менен контакт болбойт дагы. Түз эле терапия бөлүмүн обсерватория катары бөлүп койгонбуз. Ошол жерге жатат. Ал жерде изилдөөлөр жүргүзүлөт. Ошо ПЦР анализи алынат дагы. Ал 24-48 саат ичинде белгилүү болот. Эгерде ПЦР анализи оң жыйынтык бере турган болсо, анда изоляторго которулат. Эгерде жок, андай ПЦР анализи терс болуп, бирок пневмония оорусуна кабылган болсо, ал ошо терапия бөлүмүндө эле жатып, сакайганга чейин ошол жерде дарыланат. Атайын биздин тез жардам машинабыз бул жерде турат. Бул кайсы учурда болбосун, биздин дарыгерлерге муктаждык болсо, ушул түнкү учурларда дагы ургенттик жардаммен деп коет. Ошол дарыгерлерди үйдөн алганы, же болбосо анализдери жеткирүү, же болбосо бейтаптарды муктаж болуп калып турган болсо, Ош областык ооруканасына жеткиргени 2 скорый УАЗ жана бир газель тез жардам машинасы бизде даяр турат. Демек биздин аймактык ооруканада 2 унаа бар экен да, тез жардам. Эгерде мына атайын УАЗ унаасы, бул бакындай Алайкуз унаасына дагы биздин 3 ооруканабыз бар. Эгерде ал жакта дагы жардам керек болсо, ыкчам жардам көргөзүп, биздин бригада түзүлгөн, барып ошол жакта дагы жардам бергенге даяр. Жакшы. Бул жерде кабыл алуу бөлүмүндөгү ушул биздин кызматкерлер отурат. Келгенде эгерде ковид илдетине кабылбаган башка оору менен ооругандар болсо, бул жакка келет дагы. Бул жерде мына атайын эмне кылуу керек экен, атайын ушундай жарнамаларды илгенбиз. Маскасыз кирбе, ушул боюнча эгерде эшик жабык болуп калса, бул жерде звонок бар, ушул басып чакырса дагы болот. Атайын кирип атканда мондай кызыл дорожкага залалсыздандыруучу каражатты куюп койгонбуз. Бул дагы болсо ошол илдеттин алдын алуу максатында. Келиңиздер. Саламатсыздарбы? Бул жерде кабыл алуу бөлүмүндө 4 дарыгер кабыл алат. Балдар дарыгери, терапевт дарыгери, хирург дарыгери жана УЗИ жана эндоскопия дарыгерлери бул жерде бар. Келгенде эле ошол направлениясына карап, оорусуна карап, бул жерде сразу эле кыздар тарых баян ачат дагы. Сатылат кошумча акы төлөмөлөрү болуп турган болсо, ошол жерден кассадан түз төлөйт дагы. Тиешелүү бөлүмүнө барып жатып, ийинки немесин дарылоосун улантат. Акыркы 1 айда алсак, канча оорулук катталды? Эми тажы вирусунан башка диагноздор менен алар кабыл алынып, азыр жатышат да ар түрдүү бөлүмдөрдө. Күнүгө бизде азыркы учурда күнүгө 50 бейтап, 50ден 60-тын ортосунда бейтаптар келип бизге кайрылып атат. Келгенде айрым учурларда азыр түз эле үй-бүлө дарыгерге тобуна келбесем, курч мүнөздөгү оору болгон болсо, алар бияка келет дагы, биздин дарыгерлер бу жерде көрөт, анализдерин алат, УЗИ, эндоскопия деп коет, ошол текшерүүлөрдү өтүп, диагноз тастыкталып, тиешелүү бөлүмүнө барат. Эми ошол эсептесеңиз, бир күнүнө 50ден 60 болгон ортодон 55 алып турган болсо, bir айдын ичинде 10 күндө 500 болсо, бир 200-300 ортосунда тегеректе бейтаптар
кабыл алынып атат. Андан сырткары, эгерде кош бойлуу аялдар болсо, алар буяка келбейт. Ошол атайын кош бойлуу төрөт бөлүмүнүн арка жагына дагы ушундай фильтр даярданган. Ал жерден да кабыл алып, ушундай чек-лист толтуруп туруп, анан жаткырылат. Азыркы учурда башка илдеттер менен канча адам дарыланып жатат? Азыркы учурда бүгүнкү күндө 72 оору дарыланып жатат. Эгер уруксат берсеңиз, ошо палаталарга бир сыйра кыдырып койсок болобу? Себеби азыр түшүнбөстүк болуп жатат да. Ооруканалар кабыл албайт экен дегендейчи. Жалган ушактар тараткандар да болуп жатат да. Мени төрөт бөлүмү эң көп жаткан жана сындык жана жаракат. Себеби муну сураганым, больницаларда орун жок, калган башка бардык бөлүмдөрдө ошондой обсервацияга же коронавирустан дарылаганга бөлүп коюп, орун калбай калыптыр деген маалыматтар таркатып жатышат да. Ошону өз көзүбүз менен көрүп койсок. Биз кабыл албай эле эмес, биз арда 24 саат бою үзгүлтүксүз жардам ушул биздин кабыл алуу бөлүмүндө бейтаптарды кабыл алабыз. Бул жерде түнкү күзөттө 2 медсестра, 3 дарыгер ар дайым ушул жерде отурат. 118 деп айтканбыз, ушул телефон бар, ошого чалып, ошол ковид илдети боюнча же башка суроолор боюнча ошого чалса, биздин дарыгерлер ушул жерде жооп беришет. Кечиресиздер да, бир суроо да, бизден 103кө чалса ушул номерге келет да звоноктор. 103кө эмес, 103кө ал жакта болуп калат. Бул жерде 118. Алар жагы ошол өкмөттүн атайын токтому бар экен. Ар бир 24 саат бою үзгүлтүксүз жардам берүү боюнча телефон уюштурулду, ушул жерде жардам берилет. Бардыгы биздин ар бир бейтап келгенден кийин, тарых баян ачылгандан кийин компьютерге түшүрөт дагы. Бул компьютердеги цифровизация 1С программасы кийилген. Бул ушул жердеги жазылган бейтапты түз эле мезирактан ушул жерде көрүп тура алат. Чакыруулардын саны өстүбү? Мурдагы былтыркы жылга салыштырмалуу дейм да, мына коронавирус чыккандан бери. Коронавирус чыкканга жакшы азыр көп маалымат берип, эл журтубуздагы ошо түшүнүп калды окшойт. Чакыруулар азыр биз бак реклама роликтер жүрүп атат, түшүндү иштеби жүрүп атат, үйлө дарыгер тобундагы кызматкерлер үйгө айткандыгына байланыштуу. Азыр чакырык салыштырмалуу азайды. Башта кичинелик оор соккого чалдыкса түз эле кайрылчу. Азыр салыштырмалуу былтыркыдан азайды, но бирок күнүзү дагы эле көп келип атат. Себеби дегенде Ошко же башка жака бара албай түз жерден эле биз ушул жака келип атат. Кудайга шүгүр, жакшы эле үлгүрүп жатасыздар. Жакшы эле үлгүрүп жатабыз. Дарыгерлерден азыр сөз болушу мүмкүн, жетишпей атат экен деп. Дарыгерлер пока жетиштүү, бул жерде жардам көргөзө алабыз. Биз демек төрөт бөлүмүнө келиппиз да. Азыр төрөт бөлүмүнө келдик. Төрөт бөлүмүндө атайгандай эскерткичтер илинген. Төрөт бөлүмүнө кирдик. Киргенде азыр жак дарыгерлер бөлмөсү. Дарыгерлер штаттык режимде иштеп аткан. Төрөттөн кийинки саламатсыздарбы? Бөлүм Кайда ушул уруп аткан учур. Келиңиздер. Бизде да аябай Каракулжа бизде район боюнча күнүгө канча нерсе төрөлөт орто эсеп менен? Орто эсеп менен азыр 4-5 бирок азыр көпчүлүк учурда азыр төрөт бияка Оштон кабыл албай көпчүлүк бизге эле келип калды. Айрым учурда 10-15 чейин жеткен учурлар да. Азыр орто эсеп менен 4-5 күнүгө болуп турат. Жакшы. Жакшы. Тамактануучу жайыбыз. Атайын төрөткө келген аялдарды ошол жактан төрөт алып. Саламатсызбы? Ысык суу, чай, азыр убаканы арестован 24 саат бою ысык суу берилип турат. Атайын бул акшеркалар отуручу пост, ушул жерден бейтап аялдар толтурат.
атайын справка берүүчү дагы компьютерлештирген, компьютер справканы жазып берет. Керектүү маалымат болсо ошол жерге чыгарып, адимес программасы туташтырылган. Жана ушул жерде атайын мындай жарнактар билгенбиз, дегенде төрөт боюнча төрөт учурунда кантип тамактануу, кантип өзүн сакташ керек, эмчек эмизүү боюнча атайын сабактар уюштуруп турат. Ошол үчүн бул жерде залды биз уюштурганбыз. Андан сырткары бияқта эки төрөт залы бар. Бул жакта эки төрөт залы экинчиде турат. Бул жерде көргөндөрдө эки учур болуп калышы мүмкүн. Ошондо бул жакта кабыл алабыз. Бул жерде дагы ысык суу чыгат, раковина бар. Залалсыздандыруучу суюк сабын жана кагаздан салфеткаларыбыз бар бул жерде. Бул жакта дагы ошо төрөт кабыл алуучу. Атайын бардыгы мектептерде атайын шкафчиктер бар, ошол жерде бардыгы камсыз болгон. Бүт аяк суу чыгат. Болсо убакытында төрөттө кыйналган учур болсо реанимационный столик деп коебуз. Наристелерге атайын жылытуучу нурлар бар, ошол менен жылытып, ушул жерде ороп, салмагын жана боюн өлчөп, ушул жерде жардам көргөзүлөт. Төрөттөрдүн биздин акушер гинекологубуз Мамрахым кызы Айзерек ушул жерде сурооңуздар болсо. Саламатсызбы? Саламатсыз. Карантин жарыялангандан бери сиздердин төрөт бөлүмү кадимкилер режимде иштеп жатты да? Ооба, кадимкидей режимде иштеп жатты. Даже биз башта перенаправление боюнча 315-приказдын негизинде Ош облустук төрөт үйүнө жөнөтчүбүз. Ошол приказ кайра өзүңөрдө калсын деген приказ чыккандан кийин бул жерде кабыл алышты. Баштакыдан көп төрөт кабыл алып, баштакы 2 эсе көбүрөөк иштедик десек да болот. Рахмат, işlerіңіздерге ийгилик. Рахмат. Биздин бөлүмчү көп учурлары жарата алып күчүнөзү келген ооруларга ыңгайсыздык туулбасын деп лифтти орнотконбуз. Бул жергиликтүү айылдык кеңештин жардамы менен 475 миң бөлүнүп 2013 жылы лифтти оңдогонбуз. Азыркы учурда лифт иштейт. Бейтаптарды ошол 1-3 этажга чейин ушул лифт менен ташып турабыз. Лифт менен чыксак мүмкүн да? Болот, келиңиздер. Келиңиз. Атайын лифтти ошол Асирия жеңебиз өзүбүздү экиге чыгабыз, экиге. Атайын лифтти дагы ким жоопту экенин жазганбыз. Экинчи этажга келдик. Азыр травматология бөлүмү бул жакта да штаттык режимде 24 саат жардам көргөзөбүз. Азыркы учурда 12-20 койка ылайыкташтырылган. Азыр 12 бейтап жатат. Сыныктар алган, жаракат алган бүт бейтаптар түзүлүп, азыр жайкы учурунда билесиздер. Ошол жаракат алгандар көп түзүлө ошол лифт менен келип бияка жаткырылат. Кабыл алды. Бул жак бейтап сотрясение алып келген. Не болуп келдиң эле? Башы жарылып. Саламатсыңбы? Атың ким айтып койсоң? Алмамбет. Баары жакшыбы? Эмне болду эле сага? Башым жарылды. Канча болду жатканыңа? 4 күн, бүгүн 5-нчи. Дагы канча күн жатат экенсиң? Да 10 күн жаттым, да 6 күн. Баары жакшыбы? Жылыш болуп атабы? Жакшы. Макул эне сакалып кет. Андан сырткары Ассаламу алейкум. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Булар дагы ошо этапта кол сынып келген. Бул жакта сочетание травма деп коет. Акыбалыңыздар кандай экелер? Жакшыбы? Кол операция болдубу? Жок, Эртең атабы. Кол сынган, шишиги кайткандан кийин операцияга барса ошол үчүн
операция чейинки 3 жыл деп койсок болот. Суроо берсем болобу сиздерге? Сиз канча күн болду келгениңизге? 10 gün болуп 10 күн болуп калды. Ошо сиз келген учурда больница жакшы эле кабыл алып, оорун жок деп өстөн эле кабыл алды да? Ооба. Кадимкидей эле. Кадимкидей эле. Саламатсызбы? Сизче? Мадыр 9 gün болду. Сиз деле баанда эч тоскоолдуксуз эле жакшына эле. Болду. Рахмат, жакшы болуп кеттиңиздер, эсен аман. Калган бөлүмдөрдө штаттык режимде кыздар иштейт. Түзгүлтүүсүз жардам ошол жерден. Бул жерде постубуз. Саламатсыздарбы? Кыздар жардам берет. Ар бир бейтап баян дагы кайталап кетсем, компьютер менен жазганда ушул биздин жазганыбыз кандай дары-дармек берип атабыз, бейтаптын акыбалы кандай экен деп биз компьютерге киребиз. Ошол учурда ADNS программасын түз эле Минздравтан дагы ошол жерде карап турат. Көпчүлүк учурда дагы биз ошол компьютер аркылуу эле ошо Минздравтын главный специалисттер деп коюп, ошол жерде консультация алсак дагы болот да. Жакшы. Бардык бөлүм ушундай Минздрав менен түз байланышта экен да? Түз байланышта. Азыр реанимацияда дагы бир көргөзөт, ал жерде дагы атайын ноутбук алып койгонбуз, телемедицина деп коет. Ошол боюнча реанимацияда чоңдоодо жандандыруу бөлүмдө оор акыбалда келген бейтаптарды ошол телемедицина аркылуу областтык жана республикалык масштабтагы ошол биздин жетекчилер менен консультация алсак болот. Канча убакыттан бери ушундай түз байланышта болуп калды же санариптештирүү жылы натыйжасы башталып туруп бүгүн ошол орноштурганыбызга 2-жылдын жүзү кетип атат. Жакшы. Бул жакта перевязочный бар. Сынық жарақаттарды бейтаптарды бұл жақта перевязка болады. Бұл жақ екіге бөлінген. Екіге жарақтарды, таза жарақтарды табушы. Атайын столиктер барлығы дайындалған. Перевязка бөлінуші ертеңменен болады. Азыр жинап, пластиковый прикладына дейін. Бұл жақ екіге жарақтарды табушы бөлімі. Атайын барлығынан бикстер сағаты менен жазылып, бұл жерде даталар бар, бұл датасында жазылады. 3 күн içinde, эгерде колдолбосо 72 сааттын içinde апарып кайра стерилизация кылып кайнап келип коюлат. Бир запчик бериңиз дагы. Аргыз кайсы бөлүмгө бара жатабыз жана? Азыр чоңдорду жандандыруу бөлүмүнө кетип атабыз. Ал жерде дагы ошол эки бейтап жатат. Ал жерде азыр өзүңүздөр көрөсүздөр, штаттык режимде ошол үзгүлтүксүз 24 саат бою биз ар дайым ушул жерде бөлүмдө даярбыз. Чоңдорду жандандыруу бөлүмүбүз. Бұл жерде бияқта азыр залда bir оорубуз бар. Бардык шарттар түзүлүп, бұл жерде мындай алсыздандыруучулар бар. Каражат ушул жерде локтевой дозатор деп коет. Кол менен эмес, чыканак менен арчып, анан рецепт болот. Саламатсыздарбы? Бұл жақ ежеге келген. Саламатсызбы? Жүрөк ооруп келди. Коронарный болезнь сердца. Жүрөк кан тамыры ооруп, жүрөктөн оорусу давлениясы көтөрүп, жүрөк оорусу кабылдап, азыр оор акыбалда келген. Атайын кислородный концентраторубуз бар. Бул менен ушул кычкылтып ар дайым берип турабыз. Атайын чукул учурда жардам берүүчү деп турган шкафчик бар. Кан кетүүдө, шокко каршы аптечка деп ушул дарылар ар дайым жанында. Бул жерде дагы ушул шарттар түзүлгөн. Аппаратуралар керек болсо дагы мылтык фаза деген 23 деген аппаратыбыз азыркы учурда даяр. Токко сай эле иштетсек иштейт. Кислородный концентрат бул жакка неметилген проводдор менен. Атайын экинчи аппаратыбыз
жасалма дем алдыруучу аппараттар ушуларды. Жасалма дем алдыруучу ошол 2 аппаратыбыз азыркы учурда даяр турат. Атайын шлангалар бар. Бул жакта атайын кислородный концентратор бар. Ошол жерден кычкылтекти абадан кычкылтекти алып туруп ушуларга берген болсо болот. Бул да дагы 3 аппаратыбыз азыркы учурда даяр. Андан сырткары операциондагы дагы бир аппарат бар. Именно бул реанимация бөлүмүндөгү бейтаптарга кычкылтек берсек болот. Кислородный концентраторду көрүп койсок болот. Атайын аппарат коюлган Airfair ушул абадан эле кычкылтекти алат дагы емкостко толтуруп туруп, андан сырткары уже аркылуу астында немеси бар, трубкалар. Ошол менен аркылуу бияктан ошол жака кетет, уланган. Аппараттар штаттык режимде 24 саат бою токко сайсагы иштейт. Айтканыбыз ушул. Операцияга кирүүчү бөлүм атайын бейтап ушул жак менен операцияга алып кирсек болот. Каталгаларды алып берет. Операционный блокта азыркы учурда дагы даяр. Бул баардыгы ошол бейтап келген келе турган болсо, бейтап бул жактан алып келет. Бул жактан атайын дарыгерлер жуунуп кирип, ошол жерде тез жардам көрсөтө алабыз. Кечинде эле бул жерде операциялар, сохор чегил операциялар, аппараттарыбыз дагы иштейт. Канча операциянын канча түрүн жасай алабыз? Шарт туура келет. Бизде шартта азыр ичеги көмбөй операциялар болсо, боорго жасай алабыз. Бөлөп жана бөлүп чыгаруучу деп коебуз, табарсакка, анан кийин ич көмбөй, ичеги, боор, ашказан, ошол өпкө, кан тамыр ушуларга операция жасай алабыз. Жана травматология бөлүмүнүн ошол баш мээге жана колдун, буттун жана ошол бел омуртка сөөктөрүнө операция жасай алабыз. Көп эле түрдө жасалат бизде операция. Райондук деңгээлде биздин хирургиялык активдүүлүк 78%ды түзөт, көргөзөт. Бул район үчүн жакшы эле көргөзгүч. Ана сыртында биздин дарыгерлер жуунуучу бөлмө. Ушул менен келгенде эле колдуна кол жактан сенсорный раковина коебуз. Колуңузду жакындасаңыз, токтоп калат автоматически. Ысык суу 24 саат бар. Саламатсыздарбы? Бул жака эжекебизде төрөттөн кийин өпкөсү кабылдап, давлениясы көтөрүлүп келген. Бул жака эжекебиз, атыңыз ким эле? Жаркынбаева Айгерим. Азыр мына пульс оксиметр деп коет. Бул жерде мына 97 деген көргөзгүч. Бул эжекенин канында канча пайыз кычкылтек бар экенин көргөзүп турат. Бул 95тен төмөн болсо, биз баягы көргөзгөндөй терапия бөлүмүнө ошого которушубуз керек. 85 дегени бул жүрөгүнүн минутада согушун көргөзүп атат. Эже бир аз толкунган окшойт, 85ке көтөрүлүп кетти. Эже келгенде кандай кабыл алды? Ошол боюнча айтып берсеңиз, аябай оор акыбалда келген. Себеби азыр бизде болуп жатпайбы? Жалган, тасталган маалыматтар таркатып жатышат да, больницаларда места жок деп элди дүрбөлөңгө салыпча. Сиз канча күн болду келгениңизге? Келгениңизде кандай кабыл алды? Кандай карап жатышат? Ошону болгондо айтып берсеңиз. Келгенде чагым келгенде оор акыбалда келгенмин. Жакшы кабыл алышты, жакшы, Кудайга шүгүр. Ошол медиктерге чоң рахматымды айтам. Канча күн болду келгениңизге? Келгениме бүгүн 5 күн болду. Жакшы, сизге рахмат. Макул эжеке. Тезирээк намаз сакайып кетиңиз. Саламатсызбы, сизчи? Карап жатасызбы, чоң?
карап жатам кызыма. Эсен аманыңызды барыңыздар. 2 күндөн кийин бизге келди. Төрөгөндөн кийин 2 күндөн кийин келди да бизге. Бул же Ош областык төрөт бөлүмүнөн төрөгөн. Төрөгөндөн кийин үйүнө келип, 2 күндөн кийин бизге ошол төрөттөн кийинки давлениясы көтөрүлүп, жана өпкөсү шамалдап келген. Биз келгенде эле төрөт бөлүмүндө кабыл алып, атайын кан басымын төмөндөтүүчү дарыларды берип, андан кийин ушул үзгүлтүксүз тез жардам көргөзүү максатында ушул реанимация бөлүмүнө которулган. Мамлекетте жакшы алыңыздар. Асыржаңыз бизди зыргылаган бойдо биринчи дарга алып келип койду. Санжар ага эми элдиге эң эле кызыктуу болгон бөлүмгө өтөйлү. Инфекционный бөлүмдө болуш керек бизде. Ошол бөлүм Коронавирус боюнча аныкталып жаткандар. Бизде азыр канча адам жатат? азыркы учурда инфекция бөлүмүндө ковид положительный деп коет, бакыл ПЦР анализи оң жыйынтык бергендерден 13 жатат. 13. Обсервацияда канча адам жатат бизде? Обсервацияда 6 жатат азыркы учурда. Бүгүн 4-өн чыгардык. Жакшы, 13 адам бар экен да азыр. 13 адам бар. Ар жакта азыркы учурда 5 жатат. 6 то есть. Да, бир суроо да. Бизде эң биринчи положительный болуп, кайсыл айда катталды? Эң биринчи болуп бизде ошол апрелдин аяктары, ошол майдын башында болуш керек ушунда неметте. Апрелде жок болуп, апрелдин аягында болуптур, ортосунда. Бизден Ойталдан келип, анда дагы ПЦР анализи оң эмес, ошол контакт болгондор, бакыл умурадан келгендер менен контакт болду деп шектелип келгендер жатты. Бирок жыйынтыкта алардын анализи терс чыгып, үйгө которулду. Бирок уже майдан ПЦР анализ положительный болуп, оң жыйынтык берип, ошол инфекция бөлүмүнө жатты. Жалпысынан район боюнча канча адамдан аныкталды? Район боюнча азыр ушул күнгө карата күнгө чейин азыр толук маалыматым жок, бирок бизде 26 киши келип жатты. Ошол 13 болсо 13-ün чыгардык, азыркы учурда 13 жатат. 26 положительный оң жыйынтык бергендер. Бирок үй карантинине камалгандан дагы каралып жаткандар азыркы учурда дагы бар. Алар дагы бир 10-дун тегерегинде болуш керек. Бизде азыр балдар жандандыруу бөлүмү дагы ошол 24 саат бою иштейт. Бул жерде дагы түнкү учурда жана күндүз дагы бейтаптарды кабыл алабыз. Атайын балдар дарыгери бар, кабыл алуу бөлүмүндө алат, диагноз коюлат. Диагноз коюп жардам берип, ошол акыбалы жакшы болгуча ушул жерде жатат. Түшүнүктүү. Сизге да бир суроо берейин да. Азыр интернетте ар түрдүү суроолор болот дейм. Ар айтып атат да, мен ар сизден сурасам, бизде азыр 13 жаткан адамдын фамилия аты жөнүн айта албайсыз да, каяктан келгенин. Белем баягы дарыгердин купуялуулугу же ушундай бир мыйзамбы же токтом бар да бизде. Оорулардын аты жөнүн жарыя кылбаш керек деген. Бизде деме ошол дарыгерди купуясыр деп коет. Биз бейтаптын уруксатысыз даже бир туугандарына айта албайбыз. Кызык болуп атат да, бизде азыр бир белгилүү адам же ушундай көрүнүктүү адам, коомго аты таанылган адам ооруса, аты айтылат да, же алар өздөрү макулдугун бергенден кийин гана айтылып жатабы, же алар өз каалоолору менен жарыя кылып жатышабы же кандай? Алар өз каалоосу менен, ушул мен дагы ооруп жатам, коркпогула, бул илдеттен бардыгы эле ушул кабыл калышы мүмкүн, сакайса болот деген максатта дагы ушул элди жакшы жака үндөгөн максатта айтып атат окшойт. Эгерде алардын уруксаты жок болгондо бул маалымат айтылбайт эле. Биз инфекция бөлүмү, жугуштуу оорулар бөлүмү атайын типтүү курулган 2013 жылы
Human Apple International деген австриялык компания менен 35 миллион сомго ремонт болуп келген, ичин капиталдык ремонт кылган. Эми ошол сырткы чатырчасы, шиперлары гана ошол ремонт кылсак, атак акыбалы ички азыркы стандарттарга жооп берет. 25 бейтапка ылайыкташтырылган. Эми жакшы учурда келип көрсөңүздөр болот эле, ичинде 5 палатага жана кабыл алуу бөлүмүнө атайын душтар неметкенде орнотулган. Ар бир палата боксированный деп коет, ал бири-бири менен контактта болбош керек да. Ошон үчүн ар биринин ичинде керебети болсо, жанында унитаз, душ бардыгы ошол коюлган. Азыркы учурда ошо. Демек азыркы биз сөз кылган 13 бейтап ушул жакта жатат, Эми албетте биз ичине кире албайбыз да. Ичине кире албайбыз, бирок мыналдан сыртынан карап койсок болот. Шарттары түзүлгөн. Азыр зонокту бассак биз ачып берет. Ошол территориясындагы бир сыра көрсөк болот да. Жакшы көрөлүк анда. Жалпы акыбалды көрсөк болот. Бул жака сыртынан өзүңүздөр билесиздер, 1,5-2 метр аралык болуш керек. Ошол менен бейтап дарыгер менен дагы сүйлөшсөк болот да. Атайын бейтап келгенде, атайын тиги жакта чоң дарбаза бар. Дарбазадан киргенден кийин ички палата менен жалпы коридорго чыкпастан сырттан бейтап келип жатат дагы, ошол жерде кабыл алышат. Дарыгерлер менен мейирбандар иш жагынан кирип, ошол керектүү уколдорун, дарыларын берип, кайра чыгып кетет. Бир дагы бири-бири менен контакт болбой турган. Бул жакта иштеген дарыгерлер, эми алар контакт болгондон кийин үйлөрүнө да барбай жатып калып иштеп жатышат да. Азыр биздин буйрукка ылайык 14 күн бул жерде көзөмөл кылат. 14 инкубациялык убакыт деп коет. Ошол илдет жакшы болгондон кийин бул жерде дарылангандан кийин атайын биз бейтаптарды дарыгерлер үчүн деп туруп, кызматкерлер туруп, мына жерде бир бөлүмдү бөлүп койгонбуз. Ал жерде 14 күн жатышат. Анан анализ тапшырат. Анализдин жыйынтыгы терс болгондон кийин ПЧР анализ деп коет. Полимердик чынжыр реакциясы. Ошол анализди тапшыргандан кийин, ал жерде терс болгондон кийин үйүнө жөнөтүшөт. Бүгүн как раз ошол 6 мед кызматкерибиз үйүнө жалпы ошо чыгарылды. Алар эми 2 күн үйүнө эс алгандан кийин кайра жумушка келишет. Демек 14 күн иш аткарып, 14 күн обсервацияда жатып, 2 күн үйүндө эс алып, кайра жумушка чыгат экен да. Бир айда 2 күн гана үйүндө болуп жатыр да. Эми дагы эгерде алар каалап биз азыр дагы ишти улантам десе, кайра биякта өзүнүн арызы негизинде, макулдугу негизинде кайра жумушка бияка обсерваторго, изоляторго киргизсек болот. Эгер сыр болбосо айтсаңыз, сиздердин айлыкты ушул өзгөчө кырдаал учурунда көбөйтүп беребиз дешти да, кошумча төлөмдөрдү төлөп. Ошол төлөмдөр төлөнүп жатабы? Атайын эпид фонддон акча бөлүнгөн, атайын критерийлери бар. Маселен, изоляторда ошол COVID-19 плюс деп жаткан болсо бейтап, күнүнө 2300 сомдон акча төлөнөт. Ал эми 14 күн жаткандан кийин обсервацияга 14 күнгө чыгат, ал жерде күнүнө 900 сомдон төлөнөт. Бул дарыгерлерге. Медсестра, мейирбандарга болсо 800 сом, кенже кызматкерлерге 600 сом, ушундай саатына немесине карап бөлүнөт. Бүгүн буга чейинкилердин айлыктарын толук эле алышты, май айындакыны. Эми мына июнь айындакыны табел берилди. Буюрса, ошол атайын өзүнүн карточкалары бар, расчетный счетторду жеке түз эле ошолорго которулуп берилет. Жакшы, демек төлөнүп берилип атат. Төлөнүп берилип атат. Андан сырткары, ал эпид фонддон төлөнгөндөн сырткары өзүнүн берде алып аткан немесине эмгек акысын дагы оорукана бөлөк төлөгөнүн аны берип атат. Бир ставка иштесе, ал бир ставканын айлыгын алат. Маселен, 7-8 миң алса, буга чейин айлыгы. Анысы сакталып атат, айлыктан сырткары дагы эпид фонддон алып атат.
Эми тактоо иретинде бир сурап кетейин да сизден. Мына биздин райондо бир айда алайлык да, бир айда орто эсеп менен канча жараныбыз көз жумат, ар түрдүү себептер менен. Эми көпчүлүк учурунда бизде азыр жүрөк кан тамыр оору менен анан жагына анын бакында кабылдаганда инсульт оорусу деп коет. Район боюнча азыр үй бүлө дарыгердин тобунан сураш керек. Но бизде айына ушул убакытка чейин бир 5-6 айына 1-2ден сөз түрдө кабылдап жүрөк кан тамырынын оорусун өзүн жана анын кабылдоосу инсульт менен келип ушундай мерт болгондор бар. 1-2 1-2 болуп турат. Орто эсеп менен айына. Бул эми көбүнчө биздин бейтаптардын ошол дарыларды өз убагында ичиш керек. Анан мен ойлойм ошол кийинки учурда өзүнө бир кайдыгерлик мамиле кылып ушундай болуп калат окшойт. Өз убагында дарын ичпей, анан жолдун татаалдыгы болуп, атак үй бүлөлүк дарыгерлер топтору ошол ар дайым атайын бекер берилүүчү дарылар бар, рецепт жазып берип турушат, ичип атышат. Бизге жатканда деле ал дарыларын биз колдонтпойбуз, өзүбүздүн ооруканадан бардык дарыларын бул жерден бекер берилет. Азыр эми өзүңүз билгендей дүйнө жүзү 2 лагерге бөлүнүп калды да, оору бар жана оору жок дегендерчи. Эми сиз дарыгер катары, врач катары өзүңүздүн көз карашыңызды айтсаңыз. Эми оору жок дегенде мен бул жака киргизет элек. Оору бар үчүн ал аябай оор илдет, көбүнчө иммундук системасы төмөндөгөндө жана жашы улгайгандарга көбүрөөк ушул оорураак өтөткөн, ошол себептен бул оору бар. Жок болсо биз мындай атайын тосуп, бул жакка атайын дарыгерлерди коюп, бир ашыкча нерсени биз жасабайт элек да, ашыкча эле биз убакытты бул жака коробойт элек, башка бейтаптарга коротсок жакшы болот эле. Бирок илдет бар. Ошо бар болгон үчүн бизде азыр учурда 13 бейтап жатат. Азыр айттыңыз да, вот жакында эле биз 5 бейтапты айыктырып чыктык дедиңиз, 5 дедиңизби? Эми биз кандай ыкма менен, кандай жол менен, кайсы дарылар менен айыктырып жатабыз же организм өзү күрөшүп жеңип жатабы? Иммунитет күчтүүлөр. Бизде массалык маалымат каражаттарда, интернет булактарында Орусиянын, чет Европа өлкөлөрүнүн клиникалык протоколдорун айтып атпайбы? Эми мен ушул калкка кайрылып келет элем, ашыкча көп дарын ичпеш керек. Вирусту немелер антибиотиктер өлтүрбөйт. Атайын ага вируска каршы дарылар болот. Биз аптекадан барып эле ошо антибиотиктерди алып эле күчтүүлөр деп жеп атабыз. Жок, ал биз вируска каршы дарыларды биздин ал саламаттык сактоо министрлиги тарабынан атайын клиникалык протоколдор чыккан. Ошого ылайык бизде окуулар онлайн түрүндө окуулар жүрүп жүрөт. Ар дайым жана клиникалык протоколдор боюнча бизди бир нече жолу окуткан. Ошол себептен биз бу жерде ошол 2-3 дары менен антибиотикти беребиз. Эмне себептен ошол вирус өпкөнүн кабылдоосун көбөйтпөш үчүн биз алдын алуу профилактикасын жасашыбыз керек. Андан сырткары эң негизгиси бул илдетте жүрөк кан тамыры ооругандар, кант диабет менен ооруган ошол жарандар оор түрүндө өтөт экен. Ошол себептен канды суюлтуп жана өпкөнү баягы пневмония оорусун күчөп кетпешинин максатында 2-3 дары атайын жазылган, ошолорду гана колдонобуз. Биз бейтаптарга сырттан саттырып келбейбиз. Мүмкүн болушунча ушул бүт эле ушул протоколго ылайык биз өзүбүз берип атабыз. Буну атайын бизден акча бөлүнгөн. Ошол негизинде алып берип, тендер өткөзүп, бейтаптарды камсыз кылып атабыз. Айтсаңыз, мына бет кап тагынуу, мындай кол кап кийүү, колду антисептик менен тазалап туруу, бул канчалык деңгээлде оорунун алдын алууга жардам берет? Эми азыр бет капты кийгенден кийин, бет капты биз башка бирөөдөн эмес, өзүбүз кокус айтат да. 95% мен мисалы бет капты кийсем, 95% мен дем алууда кокус вирус болсо, 95% сыртка чыкпайт. 1,5% гана ушул капталдарын баягындай жугушу, мындайча айтканда 95%га азайтып атабыз жуктуруунучу. Кол капты дагы эми биз билбейбиз да кайсы жаран кандай жерде кармады.
мүмкүн ошол илдети бар кармап койгон болсо ал жерде биз кармалышыбыз мүмкүн. Ошол себептен биз колгап кийебиз. Антисептик менен баягы колду жууган себеби дегенде кармалсак да кол кабы жок болсо аны жуугандан кийин сөзсүз түрдө ал жерде ошол илдет залалсыздандырат. Бул 100% кепилдик десек болот. Себеби дегенде өзүбүздүн коопсуздугубуз өзүбүздүн колубузда да. Интернетте да ар түрдүү адамдардын айткандары жүрөт да. Себеби азыр көп адам таза болойлу деп көрүп, антисептик менен колдорун минут сайын, саат сайын ар түрдүү ар кандай буюм кармаган сайын колун жууп атат да. Бул зыян эмеспи? Ашыкча эле. Жок, эми бул антисептиктин гигиеникалык антисептик деп коет атайын. Бул нашатыр спирти, глицерин кошулат, колду майлап турат, колду баягындай терини кургатып, жардырып, башка инфекцияга кирбей турган кылбайт да, болбойт. Колду майлап турат. Бул жакшы. Анан өтө эле ашкереле деле баягы бир буюмду кармап кайра колду жууй берген бул туура эмес. Мүмкүн болушунча эле үйдө колдонгондон кийин сырткы чөйрөгө, көчөгө чыксак же бир жака бара турган болсок, келип кол капты чечип, бети колду самындап жууп, антисептиктин колдонуп, үйдө ошол немени колдонуп туруш керек. Жана кол эшиктерди дагы баягы туткаларын ачып, ошо менен залалсызданып туруш керек. Албетте тамактануунун астында колду жууп, же сразу эле баягындай антисептикти колдонуп туруп оокат жегенге болбойт. Ал менен ууланып калышы мүмкүн. Көбүрөөк ашкере колдонгон учурда. Ошол себептен тамактануун астында сөзсүз колду жууп, анан тамактаныш керек. Азыр эми дүйнө жүзү баары эле айтып жатат да. Врачтар деле айтып жатат. Пандемия деген сөзгө кошуласызбы? Бул пандемиябы же пандемия эмеспи? Пандемия эми азыркы учурда пандемияга кошулуш керек. Себеби дегенде жайкы учурда ондун тегерегинде пневмония бир жумада 10 бейтап жатса, бул көптүк кылат. Пневмония деген өзүнүн өпкөнү шамалдашы, ошол көпчүлүгүндө жазгы, күзгү учурда көбөйөт. И то бунчалык эмес да. Азыр бизде ушул учурда, азыркы учурда пневмония көбөйүп атат. Анда ушул пандемия бар деп мен кошулам бугачы. Уже жүрүп атат. Ооба. Ар түркүн сөздөр жаралып атат да интернет айдыгындачы. Себеби мындай карасак, мен өзүм да бүгүн кызыгып карап көрдүм. Мына бизге коңшу Тажикстанга карантин эч кандай киргизбегенде, алардын расмий маалыматы боюнча оорун жуктургандардын саны 5,5 миңден өйдө, каза болгондордун саны 52 экен. Бизде 57 каза болду, бизде оорун жуктургандар 5 миңге жакындап калды. Бул кандай болуп калат ошондо? Эмне себептен аларда эч кандай карантин болбосо деп эл ойлонушу мүмкүн да. Ооба, эми бул жерде сиздин оюңуз? Бул жерде бир нерсе деп айтыш кыйын. Ал жерде мүмкүн алар маалыматты жашырышы да мүмкүн. Ал толук маалыматты ошол 5-тин ордуна 10 миң деп көптөр бирок ошону жашырышы мүмкүн. Биздин массалык маалымат каражаттарга берип аткан, биздин күнүмдүк маалыматты биз Саламат сактоо министрлигине берип турабыз. Биз болгону эл түшүнсүн, ушундай илдет бар. Бул оор, курч мүнөздө өтөт. Этият болгула, ошол коомдук жайларды азыраак баргыла, өзүңөрдүн гигиенаңарды сактагыла деген максатта эле ошол толук маалымат берип атабыз да. Эми элдин ишенбей жаткан дагы бир жагы баягы статистикага таянып атышат да, ишенбейбиз деген элдерчи. Себеби мындай статистиканы карасак, өзүм да изилдеп чыктым. Кыргызстанда күнүнө орто эсеп менен 400 наристе төрөлөт экен. Ошол эле мезгилде орто эсеп менен 100 адам кайтыш болот экен ар түрдүү себептер менен. Анан коронавирус чыкканына 7 ай болду. 7 ай бизде мартта башталды. Мартта башталып 57 жарым болду да. Кайтыш болгондордун саны. Ошол эле мезгилде мына бизге 1 ай болуп калды карантинди алгандан бери. Жол кырсыгынан андан көбүрөөк адам кайтыш болуп кетти да. Ошон үчүн эл ишенбейбиз, бул пандемия эмес, кандайдыр бир саясий оюн деген ойлорун ошол себептен да айтып жатышат да. Ооба, бул ковид илдети менен мерт болгондордун саны 57 болуп атса, жол кырсыгынан адам көп болуп атат. Бирок бир нерсе эске алыш керек. Пандемия жок учурунда өпкөнүн
кабылдоосунда мына пневмониядан bunчалык киши мерт болбойт эле. Бирин экини эле мындай эсептөөлү болбосо, күз кышкы баягы неме учурда пневмониядан мерт болду деген чанда да. Буну көпчүлүк учурда биз ошол дарылоо жакшы дарылап, ошол мерт болуу санын азайтабыз. А бирок бул 57 ковидтин эски ооруларын козгошу менен алып келип атат да. Ковид булардын канында бар болуп аткандан кийин буга ишениш керек. Ал мисалы айтып атат, инсульт менен же сахар менен ооруш керек. Ооба, сахары, диабет ооруйт. Жүрөк кан тамыр ошо илдети менен ооруйт. Но бирок ал көбүрөөк узакытка дагы жашашы мүмкүн эле эгерде бул ковид илдети жармашып, ошол оорунун курчутуп, оорусун күчөтүп, ошол жыйынтыгында мерт болууга алып келди. Бул 57 эле мисалы кант диабети менен жана жүрөк кан тамыры менен кайтыш болду деген бул чоң цифра, көп эле цифра болуп эсептелет. Дагы бир суроо. Азыр мына жай мезгилдеринде кадимки эле грипп жыл сайын ооруп жүргөн сезондук грипп болобу же болбойбу? Жай учурунда грипп болбойт. Вирус, любой вирус, маселен 25тен жогорку немеде азыркы учурда мына биз 30-дун тегереги болуп атса, любой вирус өрчүбөйт да. Ысыкты сүйбөйт алар, ысыкта өлөт. Бирок бизде ошол эле учурда пневмония менен ооруп атат да. Көбүнчө пневмония жана мына грипптин түрлөрү бул көбүнчө жаз менен күзгү учурга, кышкы учурларга таандык. Азыр биз ушул саламат сактоо системасында иштегендер жалпы коомчулук биз ошого үндөп атабыз. Этият болгула, себеби бул илдет бар. Себеби бизде жайында пневмония катталган эмес, и грипп дагы катталчу эмес. Көбүнчө бизде кара ичеги карын оорулары, ич өткөктөр ушулар көбүрөөк катталчу. Дагы бир кызыктуу маалымат да. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун расмий берген маалыматына караганда, жыл сайын дүйнө жүзүндө кадимки эле грипптен 250 миңден 650 миңге чейин жаран көз жумат экен. Мына коронавирус чыкканына деле 7 ай болуп калды, 8-чи ай бара жатат. Набыт болгондордун саны 500 миңден өттү да. Мен да бая маалыматты карасам 501 миң адам көз жумуптур. Эми бул кадимки эле грипптин статистикасы да. Керек болсо даже жетелеге алсаңгачы да, эми 5 ай бар экен, 5 айда ашышы мүмкүн. Муну кандай түшүнсөк болот эми? Ооба, бул тажы вирусу же коронавирус деле бул кадимки эле вирус. Акыл вирустардын ошол бир түрү деп эсептелинет. Бирок бул ооруп атат да. И ошо мына обычный бакыл гриппте кышкы күзгү учурда анан жай келгенде токтоп калчу. Буда болсо жайына эле токтобой атат. Токтобой эле келе жатат. Токтобой эле. Булар бир калпта ушул келе атат да. Көбөйүп атат. Бүгүн өзүңүз билгендей 453 учур катталыптыр. Ушул жаңы COVID-19 илдети кандан ПЦР анализи аныкталды да. Жайкы учурда биз грипптин немесин кабылдоосун унчалык байкабайт элек. Бул кышында дагы, жайында да, күзүндөсү таркоочу жана оор өтүчү вирустарга кирет экен. Дарылоошу кыйыныраак экен да. Ошол кыска мөөнөттүн ичинде эле акыбалы терс мындай бат эле начарлап, ушул набыт болгонго алып келип атат да. Сиз өзүңүздүн көз карашыңызда биз пикке чыктыкпы же чыга элекпиз, же бул уже экинчи толкун келдиби бизге? Бул экинчи толкун. Мен пикке чыкты деп азыр статистика боюнча айтыш кыйын. Биз пикке чыга элекпиз дагы, менин оюмча. Пикке чыга элекпиз. Себеби дегенде азыр жарандарды карасак, бет капты, анан коомдук жайларда толтура эле жүрүп өзүн сактап айтат. Азыр өзүңүз мына массалык маалымат каражаттарында жана интернет булактарында карасак, шаарларда атайын ушул ковид илдети үчүн койкаларды көбөйтүш керек деген пикир жаралып, уже военно-полевой госпиталдарды уже жайгаштырып атат.
Себеби бул илдет күндөн күнгө көбөйүп атат. Андан сырткары буну бизге мындай жашыруун эмес, сырткы миграция дагы көп да. Ошол келгендер дагы таркатып, азыр интернет булактарында айтып атат, мына Орусия Федерациясындагы биздин өзүбүздүн эле жарандарыбыз, биз оорудук, айрылган жокпуз, өзүбүз эле дарыландык деп атат. Булар ошолордун статистикасына кирбей атат да. Бизге кайрылгандын санын гана ушунча берип атат, а бирок үйдө эч жака кайрылбай, ошол биздин ал телевиденияда массалык маалымат каражаттар жана интернеттен айткан ушул кантип дарыланыш керек жөнүндө түшүндүрүштөрүн жүргүзгөн натыйжасында үйдө канча бейтап чыкпай эле дарыланып атат да. Ошонун негизинен бул эгерде ушунун баардыгы ачыкка чыгып катталганда биздин цифра будан да көп болмок да. Ошол себептен бул экинчи толкуну барып, анан уже мен ойлойм, уже эл коомчулук туура түшүнсө, буну уже баягындай каттоону азайтып, бет каптарды, кол каптарды кийип, ошол жугуу процессиндеги чын жырчаны токтотуш керек да. Ошондо гана бул илдет азаят. Бул биздин жугуштуу оорулар бөлүмүбүз атайын обочолонуп курулган. Азыркы эпид кырдаалга байланыштуу 13 ковид илдетин аныкталган бейтабы жатат. Жугуштуу оорулар бөлүмү бул изолятор болуп, ушул 25 бейтап кабыл алганга даярдылып, азыр ушул дарыгерлерибиз, мейман жана кенже кызматкерибиз менен жардам көргөзүп ушурда турушат. Бул дарыгерлер канча күндөн бери иштеп атышат? Булар уже 12 күн болуп калды силерге. 12 күн болуп калды. Эртең 3-үндө булар алмашат. 13 обсервацияга чыгышат. Онордон башка жаңы бригада келет. Булар ушул жерден чыкпастан 14 күн бейтаптарды ушул жардам көргөзүп, дарылап 24 саат бою ушул жерде. Өздөрүнө маалымат алыш үчүн канчалык аралыкка чейин барсак болот? Булар азыр эмеси менен грязный зона, красный зонада иштеп чыккандыгына байланыштуу 2 метрден кем эмес деген жери бар. Ошол себептен аралыкта туруш керек. Атайын бет каптары бар. Ошол менен интервью алсак болот эми. Өздөрү айтып берсин. Өздөрүнөн да угайлуу бир сире. Саламатсыздарбы? Аймактык ооруканасынын жугуштуу оорулар бөлүмүндө иштеп аткан мед кызматкерлерибиз, дарыгер, кенже кызматкер жана медайым үчөөбүз иштеп атабыз. Бир бригада келгенибизге 12 күн болду. Кудай кааласа 2 күндөн кийин чыгабыз дагы. Бизде азырынча 13 бейтап бар. Бейтаптардын баардыгы тең акыбалдары жакшы. Келгенде симптоматикалык белгилери менен келген. Бул жерде бир лабораторный подтвержденный оорулар келип жатышкан. COVID-19 менен акыбалдары жакшы. Оору илдет аныкталган бейтаптар канча күн жатышат? Канча орто эсеп менен канча күндө дарылап чыгарасыздар? Бизде ошо ковид подтвержденный менен келип жатышкандар 14 күн жатышат. 14 күндөн кийин повторный дагы ПЦР тест алынып, 2 жолу. Экөндө тең таза чыкса, анан үй карантинге жиберилет. Үй карантинде канча күн жатышат? 14 күн жатышат. Ал жарандардын тамак ашы кандай болуп атат? Жарандардын тамак ашы бул жерде 3 мал ысык тамак менен камсыз болгон. Үй жакындары кошумча үйүнөн да алып келип атышат. Көбүнчө өзүбүздөн берилет. 3 мал ысык тамак менен камсыз болот. Бизде түзүлгөн шартка бейтаптардын жаткан адамдардын арыздары жокпу? Баары эле жакшыбы? Жок, шарт аябай жакшы. Ар бир палатанын өзүнчө туалет, душу менен камсыз болгон. Шарттар аябай жакшы, ысык суу, муздак суусу менен. Азырынча эмеси жок, проблема жок шарт боюнча. Ошондо бир палатада жалгыздан гана жатышабы? Жалгыздан 2ден эметкендер бар. Көпчүлүк Кыргызстан жарандары ишенбей атпайбы? Жок, биз ишенбей калдык депчи. Андай немеге калтырбаңыздар, бул элдин арасында болуп атат. Медиктердин айтканына ишенип, өз алдынча силер коопсуздугуңуздарды сактаңыздар
бул нерсе жүрүп атат, болуп аткан нерсе. Өзүңүздөр сак болуңуздар деген чыгыш. Урматтуу дарыгерлер, сиздердин эмгегиңиздерге чоң рахмат. Эртерээк бул илдеттен арылып, баарыбыз кадимки үйүңүздөр сагынсаңыздар керек сиздерди деле. Эртерээк баарыбыз үйүбүздө, үй бүлөбүз менен чогуу отуралы, Кудай кааласа. Урматтуу калай калк, урматтуу туугандар, жездештер. Мен кайрылып кетерим. Ал бул COVID-19 илдети эл арасында жүрүп жатат. Бул илдеттин эң бир жок кылуу себеби оңой эле биз коомдук жайларда азыраак болуп, аралыкты сактап, жана бет капты ар дайым колдонуп, жана залалсыздандыруучу антисептиктерди колдонуп жүрүшүбүз керек. Өзүңүздөрдү этияттаңыздар, туура эмес маалыматтарга алдырбаңыздар. Эл арасында жүрүп жаткан жок, ар ким айта берет, мындай экен, тигиндей экен деген сөздөргө ишенбеңиздер. Бул илдет жүрүп жатат. Андан сырткары ашкере эле ар ким бирөө айткан дарыны мынал жакшы экен, тигил жакшы экен деп ичпеңиздер. Дарыгердин сунуштары менен сөзсүз түрдө ошол дарыларды ичиңиздер. Андан сырткары биздин райондо, айыл аймагында 118 түз байланыш телефону бар. Ошого чалып өзүңүздөргө керектүү маалыматтарды алсаңыздар болот. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, биз оорукананы кыдырып чыктык. Эч кандай ажиотаж, адамдар кабыл албай эмес, баары эле штаттык режимде иштеп жатат. Мына өз көзүбүз менен көрдүк. Ошон үчүн жалган маалыматтарга ишенбеңиздер. Санжар ага, сизге чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик, дайыма эл кызматында жүрө бериңиздер. Рахмат, саламат болуңуздар дагы. Кеч болуңуздар.